Мен ушундай адам экенмин, мен ушундай Кудай жаратыптыр эми. Кеткенине деле пахта кое бербейт экенмин, келгенине деле пахта койбойт экенмин, менчи ушундай кылыптыр да. Айтайын деген, жаныңарга эч кандай шайкаларды мындай толпа кылбай, жаныңызгачы жакшы иштеп бересиз деген ойдомун. Урматтуу президентибизге Садыр Нуркожоевичке жана ошондой эле баардык депутаттар, сиздерге терең ыраазычылык билдирем, таазим этем, рахмат айтам. Өзүм ушул болгон тажрыйбамды жумшап, жаш күчүмдү жумшап, ушул жерде ант бергендей эле, биринчи кезекте эл үчүн, биринчи кезекте ушул мамлекет үчүн иштеп берем деп ишендирип кете алам. Ошондой эле чогуу сиздер менен баардыгыбыз бирге, бир команда болуп, бир ушул жерден ишибизди алып барабыз деп терең ишендирип кете алам. Президентибиз Садыр Нуркожоевич башында туруп кандай гана реформалар өткөзгөнү жок, кандай гана катуу тапшырмаларды берген жок. Ошолордун алкагында, мына талаптардын алкагында мамлекетибиз болуп болбогон чоң өнүгүүгө алып келди. Экономикабыз көтөрүлдү, коррупция менен күрөш болду. Ал эле эмес, мына эл аралык дүйнөдө дагы өзүбүздүн ордубуз пайда болду, абийирибиз пайда болду. Ушунун баардыгы, мен ойлойм, ушул президентибиздин башында баштаган жумуштардын баардыгынын алкагында келип отурат. Ага дагы сиздер менен чогуу биргеликте ушул Жогорку Кеңештин салымы өтө зор, өтө зор. Бул али алдыда эле дагы көп иштер болот. Мен ойлойм, ушул созувдагы сиздер менен чогуу биргеликте, колуна кут, бутуна бут болуп, биз дагы чоң салымыбыздарды дагы деле кошо беребиз. Мына, Кудай буюрса, өзүбүз ушул жерде элибиз жакында эле шайлап берди, үмүт артты, ишеним көрсөттү, аманат кылып тапшырды. Ошол аманатты, мен ойлойм, сиздер менен чогуу эч качан жерде калтырбайбыз. Биринчи кезекте элибиз үчүн иштеп беребиз. Анан айтып кете турган дагы бир жагдай: мамлекетибиз бир. Ошол мамлекетти ар кандай бөлүүгө же бир башка бир ар кандай регион болобу, же меники болобу, же сеники болобу дебей, анын баардыгына бөгөт коюп, мына менин биринчи эле тапшырмам ушул жерде аппаратка: ар бир депутатка бирдей мамиле кылуу. Баардыгыбыз 99 депутатыбыз, баардыгыбыз бирдейбиз, бирбиз, бир командабыз, бир жумушту алып барабыз деп ойлойм. Ошондуктан эч кандай бөлүнүү сөлүнүү жок, баарына бирдей жакшынакай баардык кызматты ак кылып, анан албетте парламенттин дагы ишмердүүлүгүн дагы да жакшыртабыз. Мына Нурлан байке өзү канчалаган жакшы иштерди кылды. Ушул цифровизациянын дагы экинчи этабын кылып, комитеттерде дагы бир топ жумуштарды өзгөртүп, жакшыртып, ушунун алкагында иштейбиз деп ойлойм. Анан эми элибиз, эл ишеним көрсөткөндөн кийин, сөзсүз түрдө мына эл менен да жолугушууларды алдын ала графиктерин түзүп алып, ар бириңиздердин көтөргөн суроолоруңуздар, ошол жерде эл көтөргөн маанилүү жагдайлардын баардыгын чечкенге мен сиздер менен чогуу бирге барайын деген дагы ушундай ниетим бар. Кудай буюрса, 30 округ болсо, 30 округту бир жылда эле сиздер менен чогуу барып, ошол округдардын алкагында элден көтөргөн ар бир ушул талапты, эл көтөргөн ар бир маселени чогуу биргеликте ишерип, ушул аткаруу бийлиги менен чогуу иштегенге күчүмдү жумшайм. Кайсыл бир жагдайлар болбосун, мына аппаратка экинчи тапшырма: мына, Кудай буюрса, жума күндөрү, пятница күндөрү сиздер менен чогуу, эгерде оор маселелер боло турган болсо, аларды ошол жерде чече турган бир өзүнчө площадка түзүп, тегерек столдор өткөзөбүзбү, башка бир болобу, бир депутат көтөрөбү, беш депутат көтөрөбү же жалпы депутаттар көтөрүп, айтор, ушундай көйгөйлөрдү чогуу биргеликте иштегенге ушундай площадка түзүлөт. Кудай буюрса, ушул айтылган элибиздин ушул наказдарын аткарганга, мен ойлойм, толук түрдө бизде күчүбүз да жетет, биздин дагы ушул укугубуз да жетет. Анын алкагында биздин эң маанилүү ушул мыйзам жазуу, эң керектүү, элдин жашоосун жакшырта турган мыйзамдарды, ойлойм, жазып беребиз, кабыл алып беребиз. Ошондой эле кабыл алган мыйзамдарды көзөмөлдөп беребиз. Анан ушул айтылгандай эле ушул элдин наказдарын дагы толук түрдө аткарганга мүмкүнчүлүктөрдү кылып беребиз деп ойлойм. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, баардыгыңыздарга чын жүрөктөн дагы бир жолу ыраазычылык билдирем, рахмат айтам. Колдоп бергениңиздерге дагы бир жолу чын жүрөктөн рахмат. Процедурный, алтынчы. Урматтуу коллегалар, менин тарыхымда биринчи жолу спикер мындай өзүбүз шайладык, эч ким көрсөтүп бербей бизге спикерди. Мен ошону көрдүм да бүгүнчү. Анан экинчиден айтайын деген, мен ушундай адам экенмин, мен ушундай Кудай жаратыптыр эми. Кеткенине деле пахта кое бербейт экенмин, келгенине деле пахта койбойт экенмин, менчи ушундай кылыптыр да. Кечирим сурайм. Мен айтайын деген, Марлен Абдрахманович, аманатты алып кетесиз деп ойлойм. Мен чын жүрөктөн сизге ошол аманатты аткарганды чын жүрөктөн каалайм. Рахмат. Рахмат. Анан дагы бир айтып кетейин деген жерим, баягы чындап эле азыркы айтып кеткениңиздей болуп, баарыбызга тең карап. Марлен Абдрахманович, 90 депутатка болобу, өкмөткө болобу, баарыбызга тең карап, жаныңарга эч кандай шайкаларды мындай талпа кылбай, жаныңызгачы жакшы иштеп бересиз деген ойдомун. Рахмат. Рахмат. Анда, урматтуу депутаттар, бүгүнкү каралган күн тартибиндеги маселелердин баардыгы жыйынтыктадык. Анда кийинки жумага чейин таанайбыз.